Ассаламу алейкум, достор! Менин атым Элеман, автоэлектрикмин. Мени тааныбагандарга, автоэлектроникада окуйм, кызыгып жүргөндөр, көптөн бери бизди көрүп жүргөндөр, автоэлектрик, данный время биз автоэлектрикке окутуп атабыз, сбор чогултуп атабыз. Ким автоэлектрик окугусу келсе, мен ушул видеонун астына номер калтырам, чалып, маалымат алып, келип бизге окуп кетсеңер болот. Эми ушул окуу жай тууралуу жалпы маалымат берип койсом, бизге автоэлектроникага келгендерге кандай форматта окутабыз? Теория болот милдеттүү түрдө, анан практикасын өзүм өткөзүп берем. Андан кийин биз бул жерде, биздин СТОбуз бар, СТОдогу балдар менен практика болот. Автоэлектрик, 100% автоэлектрик жана кошумча диагностика, инжектор, ачкыч, акыры ошол чип тюнингтерге чейин биз өзүбүз жасаган жумуштун баардыгын үйрөтөбүз. Убактысы бир ай. Бир ай деген негизи мурда 3 ай болчу, азыр бир ай кылып койдук, себеби алыстан келгендерге баягы жашоосуна азыраак акча кетиш үчүн. Андан сырткары ошол биз өткөн сабактарды Телеграмга жүктөп койгонбуз, Телеграмдан доступ беребиз. Телеграмда полный обучающий видеолор бар жана ошолор тынбай обновление кылып, жаңы видеолорду жүктөп турабыз. И Ватсаптан сиз устачылык кылганда түшүнбөй калган суроолоруңузду сураганга өзүбүздүн жеке форум бар мастерлер менен, ошол жака доступ беребиз. Андыктан, туугандар, ким окуйм деп жүргөн болсо, кыска эле мөөнөттө көп тажрыйба топтойм, билим алам жана көп акчалуу болом деген деп өзүңүздүн жеке бизнесиңизди кыялданып жүргөн болсоңуз, эч нерсени ойлонбостон келиңиз. Консультация бекер, жумушубузду көрөсүздөр, окуу жайыбызды көрөсүздөр, жакса окуйсуздар. Бул жерде биз дагы атайын ушу окуучулар үчүн баардык шарттарды түзгөнбүз. Буюрса, келип, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып кетиңиздер. Биздин дарегибиз Бишкек шаары, Тоголок молдо 85, азырынча ушул даректебиз. Кененирээк маалымат алам десеңер, Ватсапка дагы жазсаңар болот: 0778 36 37 80, Азамат деп кайрыласыңар. Андыктан, жаштар, өнөр үйрөнгөнгө кызыгайлы, буюрса, баары алдыда. Жашта эч кандай чектөө жок, баарыбыз келип үйрөнүп окусак болот. Баарыңарга ийгилик!